Саламатсызбы! Алгач өзүңүз тууралуу менин досторума тааныштыра кетсеңиз. Мен Абдиназар Жумабаев атындагы №22 жалпы орто билим берүүчү мектебинин сегизинчи А классынын окуучусумун. Мен өзүм Абдиманатова Асема. Чоң рахмат, таанышканыбызга өтө кубанычтабыз. Ал эми айтсаңыз, ушул Кыргызстан улуттук кыздар федерациясы уюштуруп жаткан тренерлерди даярдоо курсунан сиз эмнелерди күтүп келдиңиз эле? Мен өзүм негизинен мындай сиздер келишиңиздерди билбегем. Анан келгенден кийин сиздерден мындай жакшы темаларды, анан дагы жакшы билимдерди алып келдим. Чоң рахмат. Ошол эми мектебиңизге баргандан кийин кандай иш чараларды уюштурасыз, деги эле алдыга койгон пландарыңыз тууралуу айта кетсеңиз. Мен ушул жерде үйрөнгөн баардык нерсеми, мындай жакшы билимдеримди баардык ушул биринчиден эле биз өзүбүздүн кыздарга үйрөтүп, андан кийин кошуна мектептерге үйрөтөм. Чоң рахмат, ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат.